саламатсыңарбы бүгүн Бүгін менен кайрадан химия предметин эфир арқылу аннан ары оқып үйренуіні ұландалық. анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабақтың темасын көңіл қойып жазып алсыңар Сабақтың темасы углеводтор Бұл сабақта сілер углеводдор жөнүндө түшүнүк аласыңар жана алардың классификациясы менен таанышасыңар углеводтордун жалпы формуласы менен таанышып изомерлерін изомерлерин айырмалоого ошондой эле углеводдордун сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзүп реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр углевод деген эмне углевод деген баардык тирүү организм үчүн энергиянын булагы болуп саналат анда азыр силер менен углеводдору бар ар кандай тамак аштардын мисалдарын эске салып көрөлү бул мисалдарга көңүл бурсаңар мисалы макарон картошка капуста бадыраң жана нан Егерде бұл аталған заттардың 100 грамының қанша грамын углевод тор түсе тұрғандығын еске ала тұрған болсақ, макаронды 70 грамын, картошкада 18 граммын капустада 5, бадыраңда 5, ұшындойлы нанда 45-50 грамға жейін углевод тор түсе өрін білуге олады. Ұшындойлы дағы бір продуктларын мисалдарын еске салып көрілі, қант, момпосуй, қиям, жана ақшақ. Бұлардың 100 граммында қанша грамын углевод түсет, көңіл Мысалы, қантта 95 грамға жақынын углеводтор түсі, момпосуйда 60-80 грамға чейін, қиям, жеварениеда 70 грам, әлемі ақшақта, жек күрупада 70 грамға жақынын углеводтор түсеткен. Сілер бұл мысалдардан көріп тұрғандай, макарондо, қиям, жеварения, ақшақ, жек күрупада 70 грамға жақын углеводтор түсі өтірғандығын көріп тұрасыңар. бұл углеводтор құрамы бойынша айрымаланшады. алар экиге бөлүнөт жөнөкөй жана татаал углеводтор жөнөкөй углеводдорго мисалы рафинат канты торт жана башка таттуулар шоколад ошондой эле жер жемиштер жана сүт азыктары болуп саналат ал эми татаал углеводдорго болсо ботконун же кашанын ар кандай түрлөрү катуу сорттогу макарондордун түрлөрү жана ошондой эле айрым жашылчалар кирет жөнөкөй жана татаал углеводтор курамы боюнча айырмалангандыктан башка башка класстарды түзөт мисалы жөнөкөй углеводтор моносахаридтер ал эми татаал углеводдор болсо дисахаридтер жана полисахаридтер деп экиге бөлүнөт моносахаридтерге мисалы глюкоза фруктоза жана галактоза кирет алардын курамы c алты аш он эки о алты деген молекула туура келет бирок бул заттар изомерлер алардын молекуласынын курамы окшош болгону менен мейкиндиктеги түзүлүшү боюнча айырмаланышат ал эми татаал углеводдор болсо экиге бөлүнөт дийсахаридтер жана полисахаридтер деп дийсахаридтерге сахароза лактоза мальтоза кирет алардын курамы с он h аш О11 деген молекулалық формула тура келет. Дисахаридтер моносахаридтерден 2 молекуласының конденсацияланышынан алынған продукты олып саналады. Мұн азыр көңіл бұралы, көміртек атомын саны моносахаридтерде С6, алеме дисахаридтерде С12 деп тұрады. Анда екі селенцек, сутек атомын саны 12, екі өйтсек 24 болыш керегілі, қычқылтектіке 12 болыш керегілі. Алеме бұл формулаға көңіл бұрсаңар, 24 төрттүн ордуна жыйырма эки он экинин ордуна деп жазылгандыгын көрүп турасыңар себеби бир молекула сууну бөлүп чыгаруу менен эки молекуласы конденсацияланып дисахаридтин молекуласын пайда кылат ал эми полисахаридтер болсо мисалы гликоген крахмал жана целлюлозалар болып саналат Бұл полимерлердин формуласын c 6 аш он о беш деп жазабыз дагы качан сыртына эн деген тамга менен белгилейбиз эн деген бул чексиз дегенди түшүндүрөт демек глюкозанын молекуласынын курамына көңүл бурсаңар c алты аш он эки о алты анын чексиз молекулаларынын конденсацияланышынан алынган деп жыйынтык чыгарсаңар болот анткени анын курамына көңүл бурсаңар аш он эки эмес он о алты эмес о беш деп жазылып турат демек бир молекула аш эки ону бөлүп чыгаруу менен моно сахаридтер конденсацияланып полисахаридди пайда кылат экен анда азыр силер менен углеводдордун дагы бир классификациясы менен таанышып алалы жөнөкөй углеводдор же моносахаридтердин курамындагы көмүртек атомдун санына жараша дагы классификациялашат Мысалы, көмүртек атомын саны төрт болса тетрозалар 5 болса пентозалар 6 болса гексозалар деп атайды. ал эми полисахаридтерди болсо азыр айтып молекуласында ондон жүз миңге чейин моносахариттердің қалдықтары бар полимерлер болып саналады. демек ал полимерлердің құрамы кээде тетроза пентоза же гексозада болып қашы мүмкін. мисалы крахмалдың формуласын жасқанда, с алты аш он о беш деп жазып кашанын сыртында н бул чексиз экендигин көрсөтө тургандыгын айтып өттүк моносахаридтер менен полисахаридтердин айырмасы моносахаридтер булар эң жөнөкөй углеводдорго киргендиктен гидролизденбейт ал эми полисахаридтер болсо гидролизденгенде моносахариддерге ажырайт анда азыр силер менен бул гидролиз процессин карап көрөлү гидролиз процесси баскычтуу жүрөт Бірінші басқышында еске салалы, крахмалды алсақ, аның формуласы C6H10O5 тап жасылып, қашан сыртында n менен белгіленет дедік. Ал гидролизденгенде судың менен ферменттердің қатысуында ажырайды. Анда бірінші басқышында C6H10O5 деп жасып, x деп жазылғандығын көріп тұрасыңдар. Бұл декстриндер деп аталады. айтсақ, крахмалдың полимерлері ұлам жөнекөй түсішкі өткен сайын андагы эндин мааниси азаят мына ошондуктан икс кичине энден деп жазып койдук ал декстриндер болсо дагы эле ферменттердин суунун катышуусунда дагы гидролизденип ажырап с он эки аш жыйырма эки о он бир деген ди сааридтердин өкүлү болгон мальтозага ажырайт мальтоза андан ары глюкозага ажырайт глюкозанын саны болсо чексиз болот мына ошондуктан формуанын астында эн деп жазып койсок болот азыр силер менен углеводдор деген сөздүн чечмеленишине көңүл буралы углеводдор деген аталыштын келип чыгышы анын курамындагы углерод жана вода деген сөздүн формалдуу аталышынан келип чыккан же аны кыргызча которо турган болсок көмүртек жана суу деп которулат ал эми көмүртек менен суунун саны углеводдордо ар кандай санда кармалат ошондуктан анын формуласын көмүртекти ц деп жазып суунун формуласын аш эки о деп жазып суының формасын қаша алабыз дагы көміртектің санын н менен суының санын м тамғасы менен белгілеп шартты түрді белгилейбиз бирок бұл формулаға туура келбеген дағы, көптөгөн формулалар кейіншерек табылган анда силер менен алдыдагы суроого жооп бұл менен бул формулага туура келе турган мисалдарын айырмалап көрөлү азыркы айтылған жалпы формулаға туура келбей тұрған формулаларды тапсыңар мына биринчи формулаға көңіл бұралы, с алты аш он эки о алты экинчи формулага көңүл буралы с беш аш он о төрт үчүнчүсүнө көңүл бургула с беш аш он о беш жана с беш аш тогуз о эки деп жазылды анда силер жогорудагы углеводдордун жалпы формуласы көмүртектин саны н суунун молекуласынын санын качанын сыртында м деп белгилеп жазганбыз мына ушул формулага туура келе тургандарын тапканга аракет кылып көрсөңөр биринчи формулага көңүл буралы Бірінші формулаға көңіл бұралы. c алты аш эки о алтыны сутек атомын саны индекс 2-ге он 12 атом сутек. ал эми атомын саны бирге көбөйтсөк 6 болады. Бұл формула тура келет экен ал эми экинчи мисалды 5 беш 10 он о төрт Бұл жерге тура келбейді. анткени кычкылтек атомын саны төрт ал эми формулада ті 1 бирге көбөйтсөңөр 5 болып қалады мына ошондуктан тура келген жоқ гінг формуланы қарап көрөлү. C5H10O5. Бұл формулаға тура келді. Есептеу жүргізіп көрсеңіз болот. Ал әлемгегінгі формуланы қарасаңар бұл дагы тура келбейді. Анткени аның құрамындағы қышқылтегі атомы саны 2, ал әлемге формулада болса, көміртек атомы саны 5 болса, анда бұл жердегі судың молекуласын саны дағы 5 қойылу керек эле. Мына ошондуктан, бул жооптагы тура келген жоқ. Бірінші мисалда C6H12O6, бұл моносахарид екен деген жоғарда айтқанбыз ал эми кийинки кей, азыр силер менен таанышкан с беш аш он о төрт молекуласы дагы моно сахаридтин молекуласы болуп саналат ал эми с беш аш он о беш дагы моно сахарид экендигин жогоруда айттык ал эми акыркы мисалга көңүл бурсаңар бул карбон кислотасы же татаал эфир болуп саналат анын формуласы менен силер менен өткөн сабакта карбон кислотасы жана татаал эфирлер темасында таанышканбыз анын формуласы с н аш эки н эки деп жазыла тургандыгын билгенбиз анда с беш H10, O4 деген молекулалық формынаға туура келген моносахариттен жалп формуласы қандай деген суроо пайда болот Бұл аталған моносахариттен формуласы аталған жалп формынаға туура келбесе дағы, алардың башқа қасеттер бойынша моносахариттерге оқшыш болады. анда қандай қасеттер бойынша оқшыш екен деген білі үшін алардың структуралық формулаларын салыштырып көрөлү келгиле анда структуралық структуралык формулаларга көңүл бурсаңар менен с алты аш с беш аш он о беш жана с беш аш он о төрт деген моносахаридтердин молекулалары менен тааныштык биринчи молекуланын структуралык формуласын түзө турган болсок алты көмүртектин атомун жазып алабыз көмүртектин атомдору төрт валенттүү экендигин билесиңер ар бир көмүртектин атому кычкылтектин атомдору аркылуу суутектин атомдору менен байланышат анда азыр мен силерге алты кычкылтек атомунун ичинен бешөөнү гана жаздым ал беш кычкылтектин атому беш суутектин атомун көмүртек менен байланыштырат ал эми калган суутектин атомдору болсо көмүртек менен түздөн түз байланышат азыр силер формуладан көрүп тургандай бардыгы беш кычкылтектин атомун жана он бир суутек атомун жайгаштырып алдык ал эми калган бир кычкылтектин атому менен бир суутектин атомун болсо альдегиддик топ түрүндө жайгаштырабыз с о жана аш азыр болсо с беш аш он о беш молекуласынын структуралык формуласын түзүп көрөлү анда дагы эле көмүртек атомдорунун түзүлүшүн биринчи склетин жазып алабыз бул жерде төрт көмүртектин атому төрт кычкылтектин атому аркылуу байланышат дагы алар суутектин атомдорун байланыштырат ал эми калган суутектин атомдору көмүртек атомдору менен түзтөн түз байланышты жогорудагыдай эле бул жерде дагы бир кычкылтектин атому жана бир суутектин атому альдегидтик топту түзүүгө катышат Азыр силер С5H10O5 және С5H10O4 молекуласының түзілушін салыстырып көрейік. Еңі үшін бұл жалп формаға е болболса да, алардың түзілуші қасиеттері ұқсас екен салыстыралы. Анда бұл жердегі төрт қышқыл тектің атомы қандай іредте жағышат болды екен. айырмасын қарап отырсаңдар. Мына азырғы ережедейіле 5 көміртектің атомын жазып алабыз. Алар төрт валентті әр бірі. Азырғы ережеде, ережеде айтылғандай эле үч кычкылтектин атомун көмүртек менен байланыштырдык алар аркылуу суутектин атомдору байланышты ал эми бир суутек бир кычкылтек атому болсо алдегиттик топту түзүүгө катышат анда силер окшоштуктардын айырмачылыктарын көрүп жатсаңар керек с беш аш он о беш молекуласында көмүртек атому о аш гидроксил тобу менен байланышса ал эми с беш аш он о төрт молекуласында алдегиттик топ менен байланышкан көмүртек о аш эмес жөн гана суутек атому менен байланышкандыгын көрүп турасыңар биринчи молекула бул глюкоза экинчи молекула рибоза үчүнчү молекула дизокс рибоза болуп саналат алардын курамындагы окшоштуктарын айырмачылыктарын азыр формуланы түзүп жатканда байкасаңар керек келгиле анда дагы бир жолу жыйынтык чыгарып коелу кандай окшоштуктар бар экен глюкозада дагы о аш гидроксил тобу бар алардын саны бешөө экендин көрүп турасыңар жана альдегидтик топ менен байланышкан ошондой эле рибозада дагы гидроксил тобу бар жана альдегидтик топ менен байланышкан бирок айырмасы бул жерде гидроксил тобунун саны бирге аз экендигин көрүп турасыңар ал эми дезоксирибозада болсо гидроксил тобу алдегиттик тобу бар экендигин көрүп турасыңар бул окшоштугу болуп саналат бирок айырмачылыгы анда гидроксил тобунун саны дагы бирге азайгандыгын көрүп турасыңар анткени кычкылтек атомудун санынын азайышына жараша гидроксил тобунун саны дагы дезоксирибозада бирге азайды Бұл структуралық формаларды қарап тұрып жыйынтык шығарсақ болады кен. демек глюкоза рибоза дезекс-рибоза бардығының тең құрамында гидроксил тобы, жана альдегидтик топтор бар кен. Егерде альдегидтик топтор болса, анда бұлардың бардығы тең күміш-күскі реакциясына кирүүгө жөндемді. келгиле анда глюкозаның мисалында күміш-күскі реакциясының теңдемесин түсіп қарап көрөлү Глюкозаның құрамындағы альдегиддик топ кычкылданып карбоксил тобуна өтөт анда реакцияны жазыш үчүн күмүштүн оксидин жазып анын кычкылдануу реакциясынын теңдемесин түзгөндү эске салалы биз силер менен өткөн сабакта өткөнбүз бул жерде альдегидтер кычкылданганда альдегиддик топ карбоксил тобуна карбон кислотасындагы карбоксил тобуна өтө тургандыгын билгенбиз анда бул жерде глюкоза кычкылданып глюкон кислотасын пайда кылат альдегидтик топ карбаксил тобуна өтөт ал эми реакциянын натыйжасында күмүш бөлүнүп чыгат теңдемени теңдөө үчүн эки деген коэффициентти коюп теңдеп коебуз анда азыр силер менен глюкозанын курамындагы алдегидтик топко карата жүргүзүлгөн сапаттык реакция менен алдыдагы тажрыйбадан таанышалык глюкозада альдегидтик топ кармалган күмүштүн оксидинен аммиак суусундагы эритмеси менен альдегидтик топтун бар экендигин далилдөөгө болот анда азыр колбага күмүштүн нитратын куюп алабыз ага аммиактын эритмесин куябыз андан кейін ертмеге глюкозаны куябыз аралашманы су ваннасына ысытуу керек реакция башталыш үшін. Колбаның бетінде күміш металы бөлініп шыға баштайт Күміштің бөлініп чыгып жатқаны бұл уақытқа көз қаранды болот мындай реакция күмүш күзгү реакциясы деп аталат күмүш күзгү реакциясы альдегиттик топко сапаттык реакция деп эсептелинет бир нече убакыттан кийин колбанын түбүнө күзгүгө окшоп калат мына көрүп турасыңар бул реакциянын жардамы менен термосту жана балатынын жасалгаларын даярдоодо колдонушат биз силер менен жогоруда углеводдордун реакциясы болған күміш күскі реакциясы менен тааныштык анда азыр силер менен биологиялық биологиялык менен таанышалы Сілерге белгілі болгондой абадағы көмір қычқыл газын өсімдіктер дем алған учурда фотосинтез процесінің атайжасында кычкылтек газын бөлүп чыгарарын билесиңер келгиле бұл бул реакциянын газын ал тамыр арқылы аркылуу данчасында фотосинтез процесси жүрөт ал жарыкта гана жүрөт натыйжада органикалык затты пайда кылып абага кычкылтек газын бөлүп чыгарат дегенбиз ал эми бул процесстин тескерисинчесин эске сала турган болсок углеводдор организмге барганда адам же жаныбарлар дем алганда кычкылтектин катышуусунда ал ажырап кайрадан көмүр кычкыл газын бөлүп чыгарат бул реакциянын теңдемесин мындай жазабыз органикалык затты жазып алып ал кычкылтек газынын катышуусунда ажыраганда көмүр кычкыл газы cо экини пайда кылат жана сууну бөлүп чыгарат ошондой эле энергияны бөлүп чыгарат мисалы бир грамм углевод толук кычкылданганда он жети бүтүн ондон алты килоджоуль энергия бөлүнүп чыгат энергиянын белгилүү бир саны жылуулукту пайда кылса ал эми көпчүлүк бөлүгү болсо атфте аккумуляцияланат ал эми атфте топтолгон энергия булагы организмдин тиричилигин андан ары камсыз кылышына керек болот бул маалыматтарга таянып алдыдагы суроого жооп берип көрсөңөр суроого көңүл буралы төмөндө берилген формулалардын кайсынысы икс моносахарити болуп саналат силер азыр теңдемесин көрүп турасыңар икс моносахарити анын эки молекуласы кычкылтек менен кычкылданганда көмүр кычкыл газын суунуп пайда кылды алардын саны он экендигин көрүп турасыңар коэффициентке көңүл бургула Анда мен сілерге жоуіп тұр сұныштайын. Бірінші жоуіп, с 5 h 10 o 5 екінші жоуіп, с 5 h 10 o 4 үшінші жоуіп, с 5 h 11 o 6 төртінші жоуіп, с 5 h 9 o 2 Бұл мисалдарды жазу алға жетшкен болсыңыр, анда туыра жоуіпті тапқан ғарекет қылсыңар. Мен сілерге бағыт бірейін. Сілер азыр реакцияны тенгенемесіне көңіл бұл қыла. азыр мен реакцияға чейінгі баштап қызаттардың мисалын жасып сунуштадым андан кейін, реакциядан кийинкисин жазып сунуштадым аны мындай алып ойлонсоңор болот көмүртек атомдун санын жыйынтыктап жазсак 10 атом экендигин көрүп турасыңар коэффициентти анда c он деп жаздык суутеки атомунун саны 20 экендигин көрүп турасыңар онду экиге көбөйттүк ал эми кычкылтек атомдун саны бардығы отуз экендигин эсептесеңер болот с он аш жыйырма о отуз ал эми реакцияга чейинки кычкылтек атомдордун санын эсептесек жыйырма демек жыйырма кычкылтек атомудун санын алып салалы бул учурда отуздан жыйырма экини алсак анда молекулалык формуланы элестеткиле с он аш жыйырма о сегиз деп же болбосо кычкылтек атомдун санын гана алып эсептедик ал эми көмүртек суутек кычкылтек атомдордун санын экиге бөлө турган болсок анткени эки деген коэффициентти көрүп турасыңар анда баардыгын экиге кыскартып с беш аш он о төрт деп жазабыз демек молекулалык формуласы с беш ашон о төрт деген жооп бул экинчиде турат мына ошондуктан туура жооп экинчиси болуп саналат биз силер менен жогоруда углеводтор жөнүндө жалпы маалымат алдык жана эмне үчүн углеводдор энергиянын булагы экендиги жөнүндө мисалдарды маселелерди чыгаруу менен карап көрдүк бул жөнүндө маалыматтарды дагы кошумчалуо үчүн окуу китебиңерден билимиңерди тереңдетсеңер болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула